بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugünkü cümle hutbasının teması El-Mes'uliyye fil İslam İslam'da'ı cevap gerçelik ve Envâ'ül Mes'uliyyete fil İslam İslam'da'ı cevap gerçelikten türlü. Emi cevap gerçelikten argı margandayı düşünüyoruz. кичинекей шакекченин ичиндеги кыскача түшүнүгү болушу мүмкүн чар жайыт аябай кенен түшүнгөндөр бар аллахым ыраазы болсун ошол жоопкерчилик жөнүндө биринчиси аллахтын ал ал алдындагы жоопкерчилигибиз бар баарыбыздын жаратуучубуз болгон аллахтын алдындагы жоопкерчилигибиз бар экинчиси а тижахал наби мухаммад саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын алдындагы жоопкерчилигибиз бар үчүнчүсү тижахал үй бүлөнүн алдындагы жоопкерчилигибиз бар эң акыркысы тижахал өзүбүз жашаған коомдун алдындагы жоопкерчилигибиз бар ал коомдо мусулман да болушу мүмкүн мусулман эмеси да болушу ыктымал Allah'tan alındığı cevap kesildi gibi. İn birincisi el iman billah. Allah'tan bir Cenab-ı barakenine çin cürekten iman getirip inanıp işini. Allah'tan bir Cenab-ı barakenine çin cürekten iman getirip işenip, inanı. Cebrail aleyhisselam sahabalarına, Peygamberimizin sahabalarına sabah boluş için Madinada top dolu oturuşkanda gelip peygamberden ahbirni anil iman iman tuğralı bir söz kılıp genenerek düşünürme birinci degende peygamber el iman en tu'mine billah iman degen uşunday Allah'tın bir cana barakenine çin cürekten iman getirişin gerek ve melaiketi periştelerine ve kutubi kitaplarına

حق الله على an أن يعبدوه la يشركوا به شيئا Bendelerden moynuna cüktülgün Allah'tan hukuku var. Bağırızdın moynu cüktülgün Allah'ta Allah'ın hukuku var. Ana atkaru bizim millet. bizim cevapkerçiliği uzaş ol. Uşul nesede biz cevapker biz. Allah'tan hukuku bizim moynu ızga ilindi. аллах таалага кымындай нерсени ширк қылбай шерик қылбай, ибадат қылу Біздің мойнубуздагы аллахтын укугу караңыз Біздің алдыбыздагы аллахтын укугу ушул аллахка ширк қылбай, ибадат кылуубуз керек Егер біз ушуну ушинтип үшін аткара тұрған болсок Пайғамбар айтады анда бенделердин дагы аллахтын алдында сақталған укугу бар біздің дагы аллахтын алдында укугубуз бар біз аллахтын укугун қандай қадырлап барктасак аллах да біздің укугубузду ошондай сыйлайт а біздің аллахтын алдында укугубуз қайсыл десе біз Аллахқа ширк қылбай ибадат кылгандыгыбыз себепті аллах бізді ешқашан качан күйгізбестен күйгүзбөстөн келгізеді Subhanallah. Bizden hukukuz Allah Teala atar. Biz Allah'tan hukukunu saklasak. Anıktan el iman billah Allah'tın bir cana barekenine çın cürekten inanu. İşenu, iman geltiru. <laughs> İkincisi el iman bil melaike. Periştelerine işeni, Periştelerine iman geltiru. Allah'tın yaratkan periştelerinin sahanı eseptelip bütbeydi. алардын ішінде бізге таанымалдары биринчиси периштелердин сап башында турганы жабраил периштеси вахий алып келген микаил периштеси бүтүндөй аба арайын, аллах аға ага өкүл кылган аллахтын менен болтур дегенде болтурат жадыр дегенде жадыра токтот дегенде токтототкул өлүм периштеси жан алгыч эң акыркысы исрафи өлгөн адамдарды қайра тирилтүш үчүн сурнай тарткан периште жана мындан башка ырыстарды ырыскыларды өлчөөчү периште желкебизде жүрүүчү периште адам үчүн кариын болгон дайым жолдош катары эсептелген периште айтор периштелердин саны көп ушул периштелердин нурдан жаралганына ыйман келтирүүнүн өзү ал иман. ыйманды ким кандай түсінеді ал иман. Аллахтың бір жана бар иман ийман келтирүүнүн ибадат Бұл ибадат кадыресе намаз қандай ибадат болса иман келтіру кудду бұл ибадат периштелерге иыйман келтирүү Иман ибадат кутуб үшіншісі аллах тағала жіберген китептерге ынанып иман келтіру албетте таурат зебур инжил бул кетептер, Сәмәуи Аллахтың алынан вахи менен түшкөн китептер бирок өзгөртүлдү коом өзгөртүп жиберди кара курсак Ең эң құран біздің куран биздин кетеп, китеп жүрөгүбүздө жат болған, телевизмен менен батқан. аткан ушул китептердин Allah'tın sözü ekenine iman geltürünün özü al ibadat. Adam balasının mumun, musulman ekenin tastıktay durgan hücce, dalil, dokument. Uşul iman geltirişinin özü. Rabi'an, el iman bir rusul, jalpı, jönetülgün payağambarların bağırına bir de iman geltirü. En akırkısı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. башы адам атабыздан башталып атат ушул пайгамбарлардын жалпы баарына ыйман келтирүү аллах та аллах таала тараптан жөнөтүлгөн элчилер жана пайгамбарлар деп ыйман келтирүүнүн өзү бул ибадат ушул ыйман келтирүү биздин жоопкерчилигибиз ушундан суралабыз эртең ахирет күнүнө ыйман келтирүү бул ыймандын бешинчи түркүгү мына ушул өзі, өзү бүгүнкү мечитке жумага өзі, өзү бір бир жырғал жыргал жашоого умтулуунун биринчи кадамы эртең бір бир жыргал төйін, ел тердеп тепчип жүздері түнөрүп тунарып қарарып, қайсыл тарапқа бөлінөрін білінбей турган учурда биз аллахтын ырайымына мээримине чөмілген, авалда, рахатта отурайлычы дегендер моментіп моминтип тізе бүгүп отырады мынакей акырет күнгө иман келтіру бұл иман бұл айбада ихлас жоопкерчилик бұл мен ушул акыреттин алдындағы жоопкерчилигим периштелерге иман келтіру периштелердин алдындағы жоопкерчилигим китептерге иман келтіру е китептердин алдындағы жоопкерчилигим сақтап атам алардың тагдырга ыйман келтирүү тагдырга ишенүү баардык болуп жаткан жакшылык дагы кайгылуу иш дагы аллахтын жазмышы менен болуп жатканына ыйман келтирүү бул тагдырдын алдындагы менин жоопкерчилигим Егер ушул тияқа баспағанда же ұнаға унаага түшпөгөндө же тигиндей кылбаганда өлмөк емес деген өзі, өзү ушул ыймандын түркігінің түркүгүнүн бирөөсүн құлатты деген түшүнүк егер егер де деген сөз сөз түрдө шайтандын эшигин кыйчылдатып чоң кылып ачып бере берет сага Егер деген сайын сен аллахтан алыстай бересің аллахтан узактай бересің аллах жазғандай тақдырға тағдырға ішім керек дедің бе демек ыйманың мұрдағынан д оргуштады аллах аның тағдырына жардан құлап өледі суға чөгүп өледі өрткө өрттеніп өледі десе ана немнегі аны ошақа барбағанда өлмек емес дейіз. дейбиз өзі тағдырға болады тағдырға иман келтіруінің өзі бұл ибадат Бұл фарс біздің милдетибиз ушул тагдырдын астындагы менің жоопкерчилигим ушул эң акыркысы өлгөндөн кейін тирилүү эсеп беру берүү үчүн бұл бул ыймандын эң акыркы түркүгү буга ишенүү фарс жана ұйман, бұл ибадат мен қысқа қысқа айтып өтіп атам андан кийинки жоопкерчилигим масулия биринчи намаздын алдындагы жоопкерчилигим бар кээ намазды көнүгүү қатар окуйт көнүгүү анын белинин ийилгени рүкүгө барганы оң же сол жағындағы же арқасындағы адамды ушунчалык иренжитет анткени ал рүкүнү өзінде кылбайт орозону деле эптеп септеп тутат зекетти деле тэтигиге қарыз беріп қойған ала албай жүрөт ақыр келип туруп э мен ошоны зекетке уруп бербейминби бе ала албай қалдым дейт ушундай дейт ушул учурда намаздын алдындагы орозонун алдындагы зекеттин алдындагы өзүнүн жоопкерчилигин аткара албады алардын укугун сактай албады деп түшүнүлөт намаз өз укугун эртең сизден талашат этият болуң намаз өз укугун сизден эртең талашат кыям ошол мынакей ушинтип туруунун өзү кыям сизге келип эртең талашат эмне үчүн мени сен башка көнүгүүлөргө окшотуп турдуң деп талашат эмне үчүн ушу намаздагыдай кылып турбадың рүкү талашат өзүнүн укугун сажда талашат каада талашат ушулар намаздын ичиндеги баардык кыймыл аракет эртең өз укугун бизден талашат ал укуктарды сактоо менин жана баарыбыздын милдетибиз биздин намазыбыздын алдындагы жоопкерчилигибиз намаздын сыртындагы ичиндеги фард уажип сунна мустахаб амалдарын билип алуу биздин милдетибиз биз ошондо намаздын укугун сактайбыз зекет зекеттин алдындагы жоопкерчилигим бар зекет да эртең өзүнүн укугун талашат ороза да өз укугун талашат хаж дагы өз укугун талашат субханла эми экинчисине өтөлү Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den aldığım benim milletim, sorumluklarım. Ben peygamberin yolunu saktashım kerek. Allah öz hayatnasta astauzu billah peygamberin dili menen astauzu billah. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fettabi'uni yuhibbukum Allah yaghfir лу афуру рахим аллах пайгамбардын тили айтты эй мухаммад айт сен ушуну жеткир жұрт, ел, эл егер эгерде аллахты сүйем десеңер Allah'tı suya turgan Anda uğup koyu menin çıyırımdan baskıla. Men tüptöge niz jol menin kıyamenen baskıla. Yuhbi bukumullah. şunda Allah silerdi suyet. Siler Allah'tı suyalbaysınar menin jolma tüşpöy türüp. Eğer menin joluma tüşsünür, anda siler Tezele Allah'tın suyusunu özünür, arzup kalasınlar. Allah sizleri suyet. Allah'tın suyusuna arzu ile tim bol boston. Yağfir lekum zunubakum. Gerek olsa Allah sizlerin günü öngörde bütün diye keçiret. rahim. Allah gırayım du da keçirim du. Buna menin peygambarımdın aldığındağı milletim anın izinin basu. Пайғамбардың қылғанын қылу, қылбағанын жасабай қойу, менің менин жауапкершілігім егер де мен пайғамбардың укугун сақтабасам, ертең пайғамбар укугун менден талашат мага айтады? ал хадисте ашық айтылған керек болса пайғамбардың укугун аллах өзі талашат Сіз өзіңіздің укугуңузду өзіңіз талашасыз сиздин сизге жардамчы келбейт сиздин укугуңузду біреу кордоп қойса андан өзіңіз талашасыз кыяматта а бірақ ал пайғамбардың укугун аллах талашады. кантип угуп тұрым. Пайғамбар айтты мен турам каусар көлмөмдө турам Үмметтерімді құшақ жайып тосып, ар біріне өзүмдүн колум менен идиштерге су сузуп берем ошондон ар құшақ жайып тосып учурашам эшик ачылат кирет жамаат жамаат менен кирет бир жамаат эшикке кирели деп келгенде тосулуп калат алар кире албай калды я араб буларга эмнеге эшик ачылбады эмне үчүн булардын алдындагы эшик ачылбай тосулуп калды аллах тараптан мага үн келет дейт пайгамбар сен буларды билбейсиң да сен булар үчүн ушунча үзүлүп өзегің өзөгүң үзүлүп бул менин үммөтүмдө деп атасың билесиңби булар сен кайтыш болгондон кейін кийинки доордо жашап жатып сенин сүннөтүңдү шылдың кылышты өзгөртүштү кимдир бирөөлөргө жагыныш үчүн сенин сүннөтүңдү саркечке айлантышты ушулбу сенин изиңден баскан үммөтүң деп Алла пайгамбардын тарабын талашып атат ошондо пайгамбар дагы алардан жүзүн бурат мына Өзінің ұқуын талашып атат пайғамбар. Бізде бір қызықта бір сөз бар атаң тирүү туруп эле сақал коюп алыпсың да деп ертең аллах анын нелси мухаммад саллаллаху але сен атаң тирүү туруп неге сақал коюп алдың деп эртең жемелебейт ал сақал коюу сунна сунна Менің кичинемде біздің айылда жық ақсақал болчу Ақсақалдар аксакалдар ушундай жык мен айтат элем да эми кичинемде эми жаш балдар аман эсен ойлойт да эч ушулар түгөнбөдү дейт элем чын эми тээ көчөнүн башында бир аксакал өлүптүр десе ушу бирөө өлсө баары өлүп кала тургандай эле сезиле бер бирок эртеси деле же жаназасына ушундай жаназага адам келет эле жык чал келет эле жык аксакал келет эле азыр жаназага келсе тойго келсе эки сакалдуу же үч сакалдуу келет калганы бүт баардыгы сыйда келет көрсө ошол учурда кырк жашында эле сакал койгон экен мен ошолордун бүт баарын чал деп жүрө берипмин көрдүңүзбү суннаны кандай аткарган суннаны аткарган инсан фарзга бекем болот суннаны аткарган инсан уважипка бекем болот уажипты аткарган инсан фарз бекем болот деп мен өткөндө бир сабагымда айткан элем кийинки жоопкерчиликке өтөлү үй алдындағы алдындагы жоопкерчилигибиз үй бүлө деген ал ата эне эр аял перзент небереден түзүлгөн бир чакан өлкө эми ушулардын алдындагы жоопкерчилигибизата менен апанын алдындагы менин жоопкерчилигим Менің атам жана апамдын алдындагы жоопкерчилигим раббиң буйруду өзүнөн башқа эч кімге ибадат қылбай өзіне ғана ибадат қылуыны буйруду андан кейін келе бұйрық, атаң менен апаңа мықты қызмат қыл мамиле қыл деп буйду аллаху акбар намаздан кейін келе ең барктуу ибадат ал бир рулвалидан ата энеге кызмат кылуу кім ата тұр, какшатыптыр тұр аның намазы кыяматта бетине болады. ата менен эненин алдындагы перзенттин милдети жоопкерчилиги Гүні болбой турган іште ғана баш ийүү күнөө болбой турган іште ғана баш ийүү күнөө бола турган іште баш ийбей койсо анда ал өз милдетин тебелеп тепсебейт жоопкерчилигине кыяматта жооп бербейт мисалы қыздарын хижабыңды чеч ол аракты ич мұны арам этти же мен менен ұрлықа бар же зинаға өзің шық десе ушулар ушул иштерде ата менен енеге баш ийбей алар қарғыштап ақ кылып берсе дағы анысы эч качан өтпөйт деп атат анткени пайгамбараллахка күнөө болуп болып қала күнөөкөр болуп кала турган иштерде эч адам затқа бендеге баш ийилбейт ата енеге Аллах бұйрыған пайғамбар көрсеткен жолдор менен ғана баш еледі. Сәнійен, үй білі дөгі екінчі жоуап көршілік. Әлмәскүліеті кә хәззәу кә әркіктергі. Құбайығыздың алдыңдағы жоуап көршілігі Аллах өз Аллах өз сөзінде білі. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا صدق الله العظيم Allah'tan bilgisi ayah degen sözün özünde çok yürek titreyi turgan sabah var Allah'tan bilgisi gözünü aç Allah'tan bilgilerinin biri аллах силер үшін өзүңөрдүн жынсыңардан эле өзүңөргө бір жубай жаса жаратып берді адамзат жынсыңардан деген адамзаттан жаратып берді Айвандан силерге жубай жараткан жоқ жиндерден жу... тоо таштан емес. адамзаттан силерге бір жубай жаратып берди эми табышмактуу сөз бар ушул жерде Аға барып андан түнөк алып жашооң үшін деп атады. жакшылап уккула мен муну айтпадым эле жақсылап угун қайра. аллах сілерге өзүңөрдүн жынсыңардан жубай жаратып берді. Аға барып андан түнөк алып жашооңор үчүн ал саға келбейді ешқашан Саға келбейді ал айтып атасың да үшін, үчүн қатын катын алсаң отын ал дейді ғой Сенің алып аткан ал үй Қатын алсаң отын ал деген ошол үй алган үйүң анын үйү шонтсенин жубайың сага үй болып берет саға төшөк болып берет саға түнөк болып берет

Ağa bayrağı alışın için. Alemez. Sen ağa bayrağı alışın için. <laughs> ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. İnne fî zâlike le âyâti li qavmi yetefekkerûn. Sadakallahu mevbu. Allah'ım yükü öngördün ortağın orga uşuncalık bir ıyık suyu sezim dostluk mahavatı taştap koydu. Bunların bağırın özünün ordu var. ушул ыйык сезім менен махабат сүйүү менен акырындык менен жашооңорду улайсыңар Илайха деген сөздүн өзү мен келинчегимдин алдында милдетим бар анын укугун сакташ үчүн анын дагы мойнунда менин мил... жоопкерчилигим бар милдетим бар ал аны аткарыш керек укугум бар менин укугум бар келинчегимдин алдында ал аны сакташ керек үчүнчүсү аялдын күйөөсүнүн алдындагы жоопкерчилиги милдети күйөөнүн укугун сактоо бир кыз келди бир устазга устаз айтыңчы қыз кезімде намаз окуганда аллаху акбар деп баштагандан баштап салам бергенге чейин солкулдап ыйлайт элем ішінде қадір есе бір бейиштин жытын жыттагандай болот элем сыртта эмне болуп мен менен жоқ жок Құран куран барактап қадір есе мен бейиштин даражаларын сыдырып мынтип шығып бара жатқандай болот эле мага орозолорум ушундай эле турмушка чыктым бір аздан кейін ушул қасиет менден жоголду деди эле устаз карап туруп күйөөңө кандай мамиле кыласың мен берген суроом менен күйөөмдүн ортосунда кандай байланышы бар менин берген суроомо так жооп бербейсизби деді эле жок мен берген суроого сен алға жооп бер деди устаз дагы унчукпай отуруп калды устаз айтты пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи асалам айткан аял эч качан бул дүйнөдө намаздын орозонун курандын зекет хадж ибадаттардын дамын эч качан сезбей өтүп кетет күйөөсүнө анық, нағыз баш ебесе деген күйөөсүнө баш ебесе, анын тілін албаса анын сызығынан жүрбесе, анын оқыған намазынан бір дағы баар алып ұрақаттанып, жеңилдей албайт деген да дағы биздин бар аларын алында сақталған алар бізге баш ийиш керек убакыт бүтпөгөндө дағы узартмакпыз жетіп қалды, калды өзі кийин буюрса дағы жеткірген аракет кылабыз آية ترغى صدق الله العظيم حديثك صدق رسوله الكريم آمين اللهم إنك عفو كريم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم برحمتك يا أرحم الرحم الله أكبر